Саламатсыңарбы, балдар? Кыргыз тили сабагы башталды. Маанайыңар кандай, балдар? Мен силерге жагымдуу маанай каалайм. Теле урок. Балдар, экрандагы сүрөткө көңүл бургула. Эмнелерди көрүп турасыңар? Эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Терезеден сыртты караглачы. Таптыкпы? Сабактын темасы жаз мезгили. Бүгүнкү сабакта жаз кандай мезгил? Жазында эмне болот? Деген суроолорго жооп беребиз. Жана жаз жөнүндө сүрөт тартып, тарткан сүрөтүңөр боюнча айтып бересиңер. Кана балдар, алгач жаңы сөздөр менен таанышалы. Менин артымдан кайталагыла. Жаз, жаз, күн, күн, чөп, чөп, өсөт, өсөт. Бул сөздөрдү, балдар, эстеп калгыла. Сүрөттөрдү карайбыз. Жаз, жаз келди. Бизге жаз келди. Күн, күн жылыды. Жазында күн жылыйт. Сүрөттү карасаңар, балдар, күн жылуу тийип турат. Чөп. Жазында жерге чөп чыкты. Өсөт. Жазында ар кандай гүлдөр өсөт. Кооз гүлдөр экенби, балдар? Силер билесиңерби? Кыштан кийин кайсы гүл биринчи өсүп чыгат? Эң биринчи байчечекей гүлү чыгат. Көрдүңөрбү, балдар? Кар жакшы кете элек болсо да, байчечекей гүлдөп чыгат. Бул жаз мезгили келди дегенди билдирет. Кыштан кийин жаз келет. Жаз кандай болот? Сүрөттү көңүл коюп карагыла. Эмнелерди байкап атасыңар? Кыш мезгилинин эмнеси менен айырмаланат экен? Ойлонуп көргүлөчү. Кана анда чогуу айырмачылыктарын көрөлү. Кышында кар жаайт. Ал эми жазында жаан жаайт. Кышында жылуу кийинебиз. Ал эми жазында жеңил кийинебиз. Жылуу топуу, калың өтүк, мээлей, моюн орогуч, жылуу күрмөнү чечебиз. Кышында айлана аппак. Анткени балдар кар жатат да кышында, э? Ал эми жазында айлана ар түстүү болот. Сүрөттөгүдөй жашыл чөп, кызыл, сары, ак гүлдөр. Карагылачы, айлана кандай кооз? Кышында чана, лыжа, муз тебишет. Балдар кар киши жасап, коньки тээп жүрүшөт. Ал эми жазында балдар велосипед, самокат, ролик тебишет.
Кышында муздар тоңот. Анткени күн суук болот. Жазында муздар эрит. Күн жылуу болот. Мына балдар көрдүңөрбү? Биз кыш мезгилинин өзгөчөлүктөрдү билип алдык. Эми балдар текст менен таанышалы. Жаз мезгили. Жаз келди. Күн жылыды. Кар эриди. Чөп чыкты. Канаттуулар учуп келе баштады. Жаз айлары март, апрель, май. Кана балдар, текст боюнча суроолорго жооп бергиле. Жазында канаттуулар эмне кылат? Жаз айлары кайсылар? Эми өз алдынча аткаргыла. Жаз мезгили сага жагабы? Эмне үчүн? Классташыңа айтып бер. Экрандагы сүрөттү карагыла. Сүрөттө кайсы мезгил? Сүрөттө кимдер бар? Ойлонуп жооп беребиз. Анда жообуңарды текшерели. Сүрөттө жаз мезгили. Сүрөттө кыз, бала, бөбөк бар. Балдар канаттууларга уя жасашты. Уя бул чымчыктардын үйү. Өз алдынча аткаргыла. Сен канаттууларга уя жасадыңбы? Ал жөнүндө мугалимиңе айтып бер. Кана балдар тапшырма. Сүйлөмдү туура түзгүлө. Биринчи сүйлөмдө жайт, жазында, жаан деген сөздөр. Ал эми экинчи сүйлөмдө кооз, абдан, жазында деген сөздөр берилген. Ойлонуп, туура сүйлөмдү айтабыз. Түздүңөрбү балдар? Келгиле текшерели. Жазында жаан жайт. Жазында абдан кооз. Сүйлөмдөрүңөр ушундай болсо, анда азаматсыңар. Кийинки тапшырма эмне ашык? Мындай тапшырманы биз аткарып эле жүрөбүз, эй балдар. Мамычада бир сөз ашык. Чөп, гүл, кар, жаан, жылуу. Жаз мезгилине тиешеси жок кайсы сөз? Тапкыла. Кана таптыкпы? Ооба, бул кар. Кар кышында жайт. Сүрөттү карагылачы. Айлана кандай кооз? Бул кайсы мезгил? Кар эрип, жерге чөп чыгып, гүлдөр өсүп, куштар сайрап жатат. Бул жаз мезгили. Кананда жаз мезгили жөнүндө ырды чогуу окуйбуз. Балдар, мына жаз келди. Аппак карлар эриди.
Kuşlar sayra butakta, külkü berdi, şat berdi. Jaz mezgilinin ayabay mayramdarga bay mezgil. Jazdan birinci kündöründö 8-ci mart apalardın mayramı bolot. Biz çoğ apalardı, ejelerdi, kızdardı kuttuktaybız. Jazında 21-ci martta Noruz mayramı bolot. Bul künü tün menen kün teñelip jazdın gelişin bildiret. Kananda baldar, bugünkü sabakta emneni bildim, emneni üröndüm. Kelgile çoğu esteyli. Jaz, kaysı mezgilden kiyin keled? Sürüttürdü karap, tuğrasın tap kılaçı. Jaz, kış mezgilinden kiyin keled? Jaz ayları, kaysılar baldar? Bul jerde dekabr, sentyabr, may, fevral, aprel, iyun, mart ayları berilipdir. Jazında 3 ay bari, kana oylonup atagla. Dayarbız mı baldar? Taptık mı? Anda tekşereli. Mart, aprel, dağı bir okaysa ay. Ova, may ayı. Bular jaz ayları. Jazında emne jayt? Kana aytkılaçı? Mına baldar. Jazında jan jayt. Kiyinki suro. Jazında baldar çana tebişetti. Турабы? Кана эстейбиз, жогоруда айтылган э балдар жазында кандай оюндарды ойноп эмне тебишет? Ролик тебишет. Дагы велосипед тебишет. Туура, ошондой эле дагы балдар самокат, скейт тебишет. Балдар, бул тапшырма абдан кызык. Сүрөттөн 4 айырма тапкыла. Жакшылап карагыла сүрөттү. Даярсыңарбы? Анда текшерели. Биринчи айырма шардын түсү. Бир сүрөттө жашыл, биринде сары экен. Экинчи айырма футболкадагы жылдызча. Үчүнчү айырма велосипедде желекче бар экен, а бирөөсүндө жок экен. Анан акыркы төртүнчү айырма тегерекченин өңү. Бири көк түстө, бири сары түстө экен. Eğer de 4 ayırmanı den tuğra tapsanar, anda azamatsınar. Kana baldar, öz aldınca atkarğıla. Jaz mezgili degen temada süröt tartkıla. Jana oşol tartkan sürötünür boyunca aytıp bergile. Урок. Балдар, бүгүнкү сабакка жакшы катышсаңар, баарыңар азаматсыңар. Бүгүнкү сабакта биз жаз жөнүндө сүйлөштүк. Жаздын айырмачылыктарын билдик, көрдүк. Текст жана ыр окуп, тапшырмаларды аткардыңар. Азаматсыңар, балдар. Ушуну менен кыргыз тили сабагы аяктады. Көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.